Арбаңыздар. Мурдагы бийлик тушунда укуруу озун УКМКны Орозбек Опунбаев, ички иштер министрлигин Кашкар Жунушалиев дегендер жетектегени эсиңиздеби? 2020 жылдын октябрындагы башаламандыкта эки өтөм куйругун түйүп башка жака качып кетиштиби же өлкөнүн бир өңүтүндө жатабы ким билсин, айтор жерге сиңген суудай изин таппай калдык. Ал мезгилде элдин толкуну менен ээрге отурган азыркы ажообуз башаламандыкка жол берген жетекчилер ыкчам иликтене баштай турганын айткан. İçki İşleri Ministri oşol wagtta İçki İşleri Ministri olup turgan Kaşkar Жунушалиев менен Улуттук Коопсуздук Мамлекет комитетинин башчысы Опунбаев экөө ишин таштап, баягы кул алдындагы кызматкерлер таштап качып кетти деген маалыматтар айтыла баштады. Алар арызын бердиби, аларга кандай чара көрүлөт, мындай өзүнүн иш ордун таштап кеткен үчүн алар Кыргызстандабы? Ошол боюнча берсеңиз. Алар арызын берген бербегенин билбейм. Азыр мага азырынча белгисиз. Ким качат өзү негизи? Күнөөлүү адам качат. Күнөөң жок болсо каяка качасың? Кимден качасың? Кимден коркосуң? Качпайсың да. Күнөө болгон үчүн качып кетти. Экөөтөң бирөө улуттук коопсуздук кызматты жетектеп турду, бирөө ички иштер министрлигин. Экөөтөң күч органдары жана балдарга буйрук берген, жанагылардын баарын аткарган, эл менен милициянын кагылышып кетишине ошолор жол берген, күнөөсү бар үчүн качып жүрөт. Керек болсо президентибиз кылмышка шектүүлөрдү кайдан болсо да таап келүүгө бийликке күчтүү эрктин талап кылынарын баса белгилеген. Өлкөдөн чыгып кетеби, башка өлкөдө жүрөбү, эгерде мамлекеттин баягы мындай чыныгы мындай кармап келем деген ниети болсо, Африкада болсо деле кармап келет. Ага бир эрк керек, анан чечкиндүүлүк керек, анан мындай коррупцияга аралашпаган буйрук керек да. Бар. Андан бери 2 жылдан ашык убакыт өттү. Эгер ажоонун айтканына таяна турган болсок, Опунбаев менен Жунушалиев өздөрүн күнөөлүү сезгенинен улам качып жүрүшөт. А атайын кызмат алардын сары изине чөп салып издеп жатабы, жокпу бизге белгисиз. Дегенибиз УКМК берген отчеттордон булар тууралуу уга элекпиз. Сооронбай Жээнбековдун бийлиги учурунда Опунбаев өзүн өзгөчө баатыр көрсөтүп, үнүн өктөм чыгарып, ЖМК алдында маалымат жыйын бергенине күбө болгонбуз. Ал Койташ окуясында мурдагы президент Атамбаевди коёндой коркуп, качып үйүндө бекинип жатат деп сындап жүргөн. Атамбаев, как заяц, убегает в своё логово. Оставляя своих же защитников, там около 30 человек было, которые за него бросали камнями. А он убегает со своими двумя охранниками в дом, прячется. Оожок омуролоп сүйлөгөн Опунбаев октябрдын кечинде өзү коёнго айланып, кай жерде бекинип калды деген суроолор учурда ачык бойдон. Айтмакчы дайын дарексиз жүрүшкөн мурдагы жетекчилер боюнча өткөн чакырылышта депутат Рыскелди Момбеков жогорку трибунада сөз козгогон. Кашкар Жунушалиев менен Орозбек Опунбаевке козголгон кылмышы барбы? Мурунку ички иштер министри менен улуттук коопсуздук кызматтын башчысына өздөрүнө карата козголгон кылмыш жок, бирок 5-октябрда козголгон кылмыштын алкагында буларга да тергелип атат, юридикалык баа берилет. Жок, эгер тергелип атса Интерпол аркылуу берилдиби издөөгө? Ички иштер министрлиги тергөө улуттук коопсуздук кызматындасы жооп бериңчи. Урматтуу депутаттар, мен УКМКнын тергөө башкармасынын башчысы Самедин уулу Сагынмын. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, бизде бир кылмыш иши тергелүүдө бул кызматтык адамдардын үстүнөн по факту козголгон, баягы правомерность применения специальных средств ошону текшерүү үчүн козголгон. Азыркы учурда тергөө жүрүп жатат. Кызматтык адамдардын пока эч кимисине биз айыбын угуза элекпиз. Тергөөнүн жыйынтыгы менен сизге кошумча маалымат беребиз. Бул эми туура эмес да. Бир адам өлдү, канча адам жаракат алды, анан аларга силер Интерпол аркылуу издөө жаргасаң, же издебесеңер, же сурабасыңар. Шадиев Американын элчилигин сурап атасыңар, бул эмне сурабайсыңар Орусияда? Москвада жүрбөйбү экөөтөң? Рыскелди Жээнбекович, бул адамга айыбын угузуш үчүн далил табыш керек. Ал адамдын өлгөндүгүн себебин баарын изилдеп атабыз. Экспертиза дайындалган. Ошол эле эмне причина жана шумовой гранатадан башкаданбы, ал шумовой граната каяктан келип түштү, эмне себептер, бардык тарабы ар тараптан изилденип атат. Жыйынтыгы менен баа беребиз. Эми силер иликтеп бүткөнчө мен өтө эле эскирип калат. Ооба, Рыскелди мырза белгилегендей аларды издөө создуктурулуп отуруп кылмыш мөөнөтүнүн убактысы да өтүп кетет окшоп калды.
А Садыр Жапаров жаңы бийликке келгенде Баткенге болгон сапарында элге Октябрь окуясында күнөөлүүлөр изделип жатканын билдирген. 19 жашка жаңы толгон балабыз өтүп кетти. Иманы саламатта болуп, Кудайым бейишинен берсин. Унут да калбайбыз, бул түбөлүк биздин эсибизде калат, унутпайбыз. Ким жоопкер дегенге аны Кудай буйурса жоопко тартабыз. Мына бүгүнкү күнгө чейин улуттук коопсуздук кызматынын мурдагы башчысы менен ички иштер кызматынын мурдагы башчысы бүгүнкү күнгө чейин жок, изделип атат. Кимдер команда берген, кимдер ошо эл менен милициялардын ортосунда кагылышуу болуп кеткенге күнөөлүүлөр бардыгы жазага тартылат. Ал мезгилдеги УКМК жетекчиси, ички иштер министри изделип табылбаганы менен атайын кызмат азыркы бийликке карата сын айтып, өз оюн ачык билдирген мурдагы депутат Орозайым Нарматова менен активист Илгиз Шаменевти чет өлкөдөн таап, кармап келип, абакка киргизип койду. Булар өлкө үчүн канчалык коркунучтуу деген суроого коомчулуктун түшүнүгү жетпей деле жатат сыягы. Эми бизден собол. Мамлекеттин баягы мындай чыныгы мындай кармап келем деген бир ниети болсо, эмеле Африкада болсо деле кармап келет. Ага бир эрк керек, анан чечкиндүүлүк керек, анан мындай коррупцияга аралашпаган буйрук керек да. Урматтуу президент, баш аламандыкка күнөөлүү деп шектелгендерди кармап, жазага тартууга эмне тоскоол болуп жатат? Же чындап эле бийликке келгенден кийин эркиңиз жетпей калдыбы? Сиздер менен мен Сайпидин Султаналиев болдум. Биздин каналга катталууну унутпаңыз. Көрүшкөнчө.